Саламатсыңарбы, кымбаттуу окуучулар! Баарыңарга ийгилик каалоо менен сабагыбызды баштайбыз. Силер менен Кара-Көз шаарынын Хуриев атындагы №5-орто мектебинин окутуучусу Келдикеева Кыял Камалдиновна болмокчу. Бүгүнкү сабакта силер менен жүз көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Адегенде, балдар, айланага көз чаптырып көрөлүчү. Байкадыңарбы, эшикте азыр күз мезгили. Балдар, силер өзүңөр билгендей эле, күз жылдын өзүнчө бир кереметтүү маалы болуп саналат. Бул маалда мээлүн алкактуу өлкөлөрдө асман көкмөк болуп, табы кайта түшсө да, күн жаркырап тийип турат. Ал эми түнкүсүн аба салкын тарта баштайт. Канаттуулар чогулуп, узак сапарга учууга даярданып жаткансыйт. Асманда кээде кара булут каптап, жаан жайт. Дөбө бетин бербей өскөн токойлор күн өткөн сайын боек дегендин түркүн түсүнө боёлот. Мала сарыдан чымкый сарыга, кызгылтымдан кара кочкул түскө өтүп боёло берет. Абада өзгөчө күзгү жыпар сезилет. Жаңы чабылган чөптүн жана кыпкызыл болуп бышкан алмалардын жыты абада каалгыйт. Табият өзгөчө түстөргө боёлуп, ак кара түстөгү кыштын алдында мактанып жаткансыйт. Бул арада күздүн баардык көркөмдүүлүгүн көрсөтүүгө арналган коштошуу карнавалына окшошот. Келгиле, балдар, алган билимди эске түшүрөбүз. Кыргыз адабий тили оозеки жана жазуу тили болуп экиге бөлүнөт. Ал эми ал тилдер болсо кеп аркылуу ишке ашат. Кеп тилге тиешелүү болгон баардык каражаттарды, бирдиктерди колдонуу менен ишке ашуучу татаал процесс болуп саналат. Биз ой-пикирибизди баяндоо, сүрөттөө, ой жүгүртүү аркылуу түшүндүрөбүз. Ал эми булардын баардыгы кептин түрлөрүнө кирет. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы ал абалды, адамдарды, айлананы жана башка нерселерди сүрөттөө. Сабагыбыздын максаты менен таанышабыз, балдар. Ал абалды сүрөттөөгө үйрөнөбүз. Кабыл алуубуз, эске сактообуз калыптанат. Кыргыз тилин сыйлоого, сулуу жазууга тарбияланабыз. Адамдардын ал абалын сүрөттөөдө сырткы келбети, тулку бою, кыял жоругу, баскан турганы, кийген кийиминен баштап анын ар кыл турмуштук кырдаалдардагы психологиялык ал абалы, ички эмоционалдык сезимдери жана башка нерселери көркөм сөз каражаттарынын жардамы менен сүрөттөлөт. Ал эми айлананы сүрөттөөдө жаратылыштын кооздугу, пейзаж, кубулуштар, табияттын ар кыл көрүнүштөрү, бизди курчап турган буюмдар, турак жай, мекеме, ишканалар сүрөттөлөт. Турак жайларды сүрөттөөдө статистикалык маалыматтар менен бирге сүрөттөлөт. Келгиле, балдар, китебибиздеги 48-көнүгүү менен таанышабыз. Сүйлөмдөрдүн кайсынысында адамдарды, ал эми кайсынысында айлананын ал абалы сүрөттөлгөнүн табат экенбиз. Ар бир сүйлөмдү кылдаттык менен окуп чыгып, дептерибизге белгилейбиз. Балдар, көнүгүүлөрдү аткарып бүткөн соң бир аз тыныгуу жасайбыз. Ал үчүн силердин ой жүгүртүүңөрдү өстүрүү максатында «Чаташкан сөздөр» көнүгүүсүн аткарабыз. Балдар, бүгүнкү сабактын максаттарына жеттик деп ойлойсуңарбы? Тагыраак айтканда, тема боюнча мисалдарды келтире аласыңарбы? Алган билимдериңерди турмушта пайдалана аласыңарбы? Жана дагы тема боюнча берилген көнүгүүлөрдү туура так аткара аласыңар деп ойлойм. Жогорудагы суроолорго биз ооба деп жооп берсек, балдар, демек, биз бүгүнкү сабагыбыздын максаттарына жеттик деп ишенем. Балдар, ал абалды, адамдарды, айлананы сүрөттөө жөнүндө түшүнүк алдыңар. Азыр силер өз алдынча көнүгүү аткарасыңар. Ал үчүн ата энеңерди, бөбөгүңөрдү, досуңарды, курбуңарды же болбосо жаратылыштын көрүнүшү.